Элита үрөн чарбасы быйыл Кадамжайдагы 2 гектар аянтка Казакстандан алынган буудайдын сорттору айдашкан. Учурда жаздык буудайлары бышып жетилип, оруп жыйноо иши башталды. Эгин мындан 10 күн мурда бышып, өлкөдөгү биринчи түшүм болуп эсептелет. Бизди Кыргызстандан эми реестрге кирген сорттордон мына өзүңүз көрүп турасыңар, ар эми түшүм буйурса Кудай кааласа жакшы. Сорту жакшы болуп, түшүмү жакшы болсо жакшы эле өтөт. Анан кээбир үрөндөр эми мындай болуп туруп, эскирип калган үрөндөр деле жок, эгилип болсо эми болорду. Мына ээлем көрүп турат да, ошол эле эми болот. Бирок патриотизм жакшы эле үрөнгө азыр. Аймакта жыл сайын буудайдын түшүмдүүлүгү 15-20 центнерден болсо, быйыл 50-57 центнерге көбөйгөн. Анткени үрөндүн жаңы сорттору айдалып, түшүмдүүлүк жогорулаган. Биринчи кезекте азыркы мезгилге саң эмес сапат жагына көңүл бурушка мезгил жетти. Буудай деген биздин элдин эң негизги тамагы. Нан деген биринчи ошон үчүн азыркы жана азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу багытында өзгөчө ушу нан азыктары менен сүт азыктары менен эт азыктары менен биздин элге керектүү болгон продуктылар менен камсыз кылуунун үстүндө иштер жүрөт. Баткен облусу боюнча үрөнчүлүк 8 чарба болсо, анын 5 Кадамжайда түзүлгөн. Район боюнча жазгы жана күзгү болуп 2700 гектардан ашуун жерге буудай, арпа, 2900 гектардан ашуун жерге шалы эгилген. Ал эми эгин талааларын аянтын кеңейтүү үчүн жайыт жерлерин трансформациялоо иштери турат. Жайыт жерлери азыр 480 000 гектар. 480 000 гектарды түзөт. Көп жери туура эмес кирип кеткен жерлер бар жайыттарга. Ошолорду трансформациялоо боюнча ушундай эгин эгүүгө уруксат берүү документтерин, кагаздарын даярдап атабыз. Баткен облусу боюнча 74 000 гектар айдоо жерлери болсо, анын 34 гектары суугат жерлери, ал эми 34 гектары кайракы. Быйылкы жылы 2000 гектарына суу жеткирүү пландалууда. Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен.